elinde tak malumat, tura malumat çeksin. Andan giyin sot koysunlar, not koysunlar, onu düşünler. 16. iyulda Sadır Japarov'un işi boyunca sot boldu. Anda Caza Atkaroo Mekemesi Japarov'ın muna apıs boyunca 3 yıl 4 ayın kıskartı berüsün sunuş kılgan. Birok Alamüdün rayonduk sotu bunu çetke kakkan çeçim çıkarganı kabarlandı. Mına uşundan olan bizim ülkede koş standartoluğu hüküm sürüp çatat desege Şangıl Bayvas, Tekebayev, Çotonov, Kadırov, Asanov, Talgarbekov muna apıs işledi. Sadır Japarov'ta işletmeye koyuştu. Mıyzam iştegende bugün Sadır Japarov şartlı ötürde abaktan boştonduğa çıkmak. Bol emnenin belgisi. Bol degen sot çeçpeyd. Başka jaktan buyruk kelet dep bilsek bolot. Sadır Japarov'tın çıkışından emnegedir korkup jatışat. Alemi jaŋı jagdai boyunca dalillerimiz toltura. Birok sotko kayrılgan menen baarı bir adilettüü çeçim çıkpayt dep kayrılbay turabız. Kuday buyruğan günü baarı bir çıkat. Bul degen nerse uje sottor бардыгы көз каранды. Асылбек башкарып отурат соттун башында деген эле сөз болуп калды. Башка эч нерсе дей албайбыз. Ошо Манас Арабаевдин ордуна азыр Асылбек барып эле отургандай эле бир биз элге ушундай бир түшүнүктөр калып атат да. Жапаровдун сотуна байланыштуу бул көрүнүш бийликтин чыныгы жүзүн ачууга негиз болду дегендер да аз эмес. Бийлик менен элдин ортосундагы ажырымдын ого бетер чоңоюшу менен катар оппозициянын күчөшүнө негиздүү шарт түзүлгөнү белгиленет. Популисттик эле мамилелер менен эле биз бүгүн чектелип калып атабыз да. Бийлик мына ошондон качан арылат билбейсиң. Же болбосо бүгүнкү күндөгү бийликтин жасап жаткан иш аракеттери чындыгында өтө зыйынды кийитет да. Себеп дегенде мына бүгүнкү күндө коомдун арасындагы болуп жаткан укук талаасындагы маселелерди эле алып карайлы. Өтө кейиштүү да. Себеп дегенде мына бул Садыр Жапаровдун иши боюнча деле башка иштер боюнча деле баягы бийликтин камчысын чапкан сот реформасы болуп жаткандыгы өкүндүрөт да. Биздин өлкө өлкө эмес эле Жээнбековдордун жеке фирмасы болуп калды. Каалаганын бошотот, каалабаганын камакта калтырат. Соттордун ишине кийлигишпейбиз деген жомогуңарды Африкага барып негелерге айткыла. Ошолор ишенет. Бизде азырынча соттор президенттин үй бүлөсүнүн колунда. Ушуну унутпайлы да, бул өмүр кыска. Кийин Кудайдын ачта баргандагы сурактан баарына жооп беребиз. Муну унутпаш керек. Ошон үчүн Кудайдан барыштан коркушубуз керек. Коркуп чечим кабылганда жүрөктө ошол нерсе сөз болуш керек. Ал эми айтылган реформалар тууралуу сөздөр формалдуу гана мүнөзгө ээ болуп, жыйынтык байкалбай жатканы да кошумчаланат. Эми Сооронбай Жээнбековдун иши 2 жылда эшектин тушоосунда чечкен жок да. Эми мындан баягына деле чечпейт. Чече турган адамдар мына чечип эле атышат го, көрүп эле атабыз. Аз уже 70% уже эл ишенбей калды да Сооронбай Жээнбековгачы. Ушундай эле боло берсе эл дагы сабыры дагы түгөнөт да элдин дагы. Мына сабыр кылып отурдук, 2 жылдан бери үндөй отурдук. Мына болуп кетет экенбиз, мына жакында болуп кетет. Кайер өнүктү? Мен ушу өнүккөн жерге барып жашагым келет да, элдер айтат өнүгүп атабыз деп. Мен ошол жер өнүккөн жерди, өнүккөн аймакты издеп таппай айтам да азырчы. Масса же болбосо эл мына ошону түшүндү, же болбосо бийлик менен элдин ортосундагы ажырым бир топ күчөп кеткендиги бул албетте өлкөнүн өнүгүшүнө жакшы маанай алып келбейт деген ойдомун да. Себеп дегенде мына бул бүгүнкү күндөгү эртеңки күндөгү боло турган саясий аныктамаларды аныктап койгондугу өтө мындай кейиштүү абалга алып барат да, же болбосо жакшы жакка алып барбай тургандыгы белгилүү болду да. Себеби оппозиция өзүнүн программаларын бүгүнкү күндө түзөт. Саясатчы Камчыбек Ташиев болсо бул чечимге байланыштуу Facebook баракчасына буларды жазды. Садырды бошотуш керек эле. Элге колдонгон амнистияны эмнеге Садырга колдонууга болбойт? Эмнеге? Сурай турган убакыт келди. Аракетти баштайбыз. Жакында Садырдын тагдырына кайдыгер эмес адамдарга кайрылабыз. Жардам бергиле. Эскерте кетсек, кумтөр маселесине байланыштуу өкмөткө каршы чакырыктары менен чыгып жүргөн Садыр Жапаров 2013 жылы Караколдо митинг уюштуруп, Ысык Көлдүн ошол кездеги губернатору Эмилбек Каптагаевди барымтага алган деген айыптын негизинде 2017 жылдын мартында камакка алынган. 2018 жылы июнь айында экс-депутат 11 жыл 6 айга кесилген. Быйыл апрелде Жогорку сот анын жаза мөөнөтүн 1,5 жылга кыскартып, 10 жылын калтырган. Эл билсин, баарын көрсүн. Өткүрбек Рахманов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.